Кымбаттуу мына шаардыктар, областтанга тууган уруктарыңар баарыңар барсыңар. Садыр Жапаров бир жылда элдин баардыгын иш менен камсыз кылат деп, ушундай ультиматумду коюп, эл ушуну менен требовать этип атат. Советтер Союзу бизге 70 жыл завод, фабрикаларды куруп берген. Аны биз бир жыл, 2 жылда жок кылып алдык. 70 жылда курулган ишканаларды Садыр Жапаров эмес, башка жактан сыйкырдуу таякчысы келсе дагы, ал завод, фабрикаларды кура албайт. Ушул завод, фабрикаларды буздуруп бергенге мына улуу муун, биз күнөөлүүбүз. Мына Ош шаарынын ичинен эле эсептесек, бир 100гө жакын ишканалар, аябай күчтүү ишканалар бузулуп кетиптир. Мисалы үчүн, текстиль комбинатына миң, миң, миң деген адамдар келип, 300 миң иштеп. Деревообрабатывательный завод эмне дегенде? 11 000. Өзүңөр билесиңер, муун завод, хлеб завод, мясокомбинат, швейный фабрика, Насосный. Шелкокомбинат. Колум жаткан. Аябай ушулардын баардыгын бузуп алдык. Бизди бир жыл, 2 жылда, даже бир 10 жылдын нар жак бери жагына чейин ошончо элди иш менен камсыз кылуу кыйын. Кыйын. Муну дагы түшүнүп айтып, жаштарыбызга түшүндүрө билели, ушундай сураныч. Рахмат. Баарыңарга рахмат ошо.